Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу катталуучулар! Рекламная пауза деп коеюн. Мен азыр эң бир сонун жерде турам, абасы таза, солярканын, бензиндин, газдын жыты жок, шаардан алыс, сонун бир жерде турам. Бул Ош шаарынан чыкканда, Алай тарапка кетканда, 51-километр деген жерден өткөндө, 56-километрде негизги жолдун, мына негизги жол, мына Оштон келгенде, ошол жолдун жанында, сол тарапта сонун бир сатыла турган жерди көрсөтөйүн. Сиздер ал жерди алып, бизнес кылып, акчаны быр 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 кылсаңыздар боло берет, достор. Достор, мына Ош шаарынан келаткан жол жана бул жагы болсо Алай тараптан келаткан жол. Жолдун бул бетинде, мына Оштон келатканда сол тарапта 8 сотых, документтери бар да, так, кызыл китептери бар, мына ушундай жер бар. Айтылышы 8 болгону менен, о мына адырдын, мына дөңдүн жанына чейин иштете берсеңиздер болот. Кухнясы, ажатканасы даяр бар экен. Азыркы учурда төрт беш кыргыз үйдү мына коюп, жаш балдар үчүн мына жерге батуттарды коюп, очокторду коюп, шашлыктарды коюп, могул жерге серпинчектерди коюп, сонун бир бизнес кылсаңыздар болот же болбосо башка бир нерселер менен дагы алектенсеңиздер болот. Достор, байланыш номерлерин экранга коюп коем. Сатылат, туугандар. Баасын дагы келишип алсаңыздар болот. Эң сонун жер мына негизги жолдун жаны болуп калат.